Не болсо, менин номерин берип кое бер. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейджи каналынын катталуучулары. 17 апрель 2022 жыл, Баткен областы, Лейлек районуна караштуу Сүмбүл айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган мына ушундай өспүрүм тайлар бар экен. Тагыраагы данчак өспүрүмдөр бар экен. Мына ушулардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул атыбыздан биздин сатуучубуз, өзү карап жүргөн жигиттен маалымат алабыз. Айтыңызчы, алгач эле ушул жашынан баштайлычы, бул жашы канчада азыр? Жашы 2019-жылы туулуптур да, табурасы бар үстүдө. 2019, табурасы да бар, э? Россиядан келгениге, Россиядан келди деди, мен алганыма 10 күн болду да. Бүгүн мына 10-күн. Ошо китеби бар деди, документтери бар. Боюн тартып көрсөтөлү десек, бир аз метрди жанына жолотпой, карматпай койду. Азыр өзү азоо, э, байланып жүрөт, бирок минип үйрөтүлө элек. Үйрөтүлө элек. Бою көз чамада мындай айтканда канча чыгып калат? Билбейм, 1,60ка жакын го дейм. 1,60ка тегеректеп калат, э? Анын сизге келгенден бери кандай болуп атат ден соолуктары, ичкендери, жегендери жакшы элеби? Ден соолугу жакшы, ичип жешиге сөз жок. Мындай ойноктогонуна караганда жаныбар ичип жеши жакшы, э? Ичип жеши жакшы. Эми муну үйрөтүп, бир чоңойтуп ат кылган болсо, жакшы аттардан болобу? Болуш керек, болуш керек. Тарбияга баалык, э, ал жагы. Мындай караганда, бирок көздөрүнө караганда, кабактары чачырап турат, жаныбар өтө жакшы болгудай. А бир кыскараак кармасаңыз, жакындан бир көрөлү. Биздин сатуучубуз кыскача маалыматын айтты, эми сиздерге мындай жакындан көрсөтөлүчү. Мына алдыңкы пешенесинде эмне болгон экен? Машинага урулган. А, машинада мындай оор жаракат болгон эмеспи? Жок, нормально. Жаныбардын мына кабактарын көрүп атасыздар, кабактары чачырап турат. Демек, келечекте бир жакшы аттардан болгудай. Көкүрөктөрдү караңыздар, колтуктары өтө сонун экен. Мындай караганга жоош элеби негизи? Жоош, жакшы. Жакын барса, эч кандай өнөрлөрү жокпу? Жаман өнөрү жок, э? Жаныбардын мүчөлөрүн көрсөңүздөр, өтө сонун экен, көрүп турасыздар. Чат аяктар дагы кенен. Табураны көрүңүздөр, сол жамбашында мына ушундай т деген, э. Ал эми туулганы жылы мына жерде 2019 деп турат. Мына жакшы, мүчөлөрү өтө сонун экен, туяктары дагы жакшы, беш кашка экен. Эми бир эки жетелеп бастырып коесузбу, э? Мына ойнотуп болсо, көрүп коелу, бир аз узатып өзүңүз абайлайсыз. Жаныбар баскандары жакшы экен. Эгер кимде ким мына ушундай өспүрүм данчак издеп жаткан болсо, ушул өспүрүмдү көрсөңүздөр болот. Жакшы, жакшы болот. Абайлап, өзүңүздү кыска кармап тура бериңиз. Эми келиңиз, эми бунун баасына өтөлүчү. Баасын канча дейсиз? 3000 эле доллар. Долларга 3000 деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр болот. Жакшы кардар келсе, э? Кардар келсе. Мына уктуңуздар, айтылыш баасы 3000 долларга коюлду. Урматтуу көрүүчүлөр, жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрүңүздөр. Сиздерге биринчи көргөзгөн өспүрүм болду, эми кийинкисине кезек беребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Кийинкисин алып чыгабыз, э? Мына экинчи атыбыз даяр болуп чыгып келди. Эми бул атыбыздан мына боюн сиздерге бир көрсөтүп коелу. Холкадан койдук, 1,68, 67 экен да, болот. Айтыңыз, эми бул экинчи ат, жашынан баштайлычы. Жашы жазга 4 жаш болуп, 5ке кетти, азуу жок. Ошондо 5 жашар боло турган болсо, эки асый болуп калат, э? Жазга 4кө толду да, азыр мына март, майга 4кө толуп, бештин отун жеп баштады ошондо. Булар азыр кандай болуп атат эми? Мингиби, улакка чабылып атабы? Чабылган эмес, минги, бирок улакка чабылган эмес вообще, салынган. Улакка сала элексиз, э? Үйүргө деле койбодуңуз? Жок, эчтекеге койгон эмес. Жалаң эле куу казык болуп, куру отто турат? Ооба. Көккө дагы чыгара элексиз? Көккө дагы чыга элек. Негизи порода кандай болду бул? Породасыны билбейм муну. Сизге кайсыл жактан келди, качан келип калды? Бул. 1,5, мага былтыр келген. Негизи муну 1 жашында келген экен да. Жалал Абадта базардан алынган экен. Ошондой. Түбү Жалал Абадтан келген, э? Түбү Жалал Абадтан келген. Демек, көрүнүшүнө караганда ушул кара байыр жылкылардан көрүнөт, э? Билбейм аны точно. Же бир аргыны барбы? Билбейм. Бирок эми так маалыматы жок экен, бирок аттын көрүнүшүнө караганда, сындарына караганда өтө жакшы аттардан көрүнүп турат. Сиздерге кыскача болгон маалыматын айтып кеттик. Эми сиздерге мындай жакындан көрсөтөлү. Кыска кармап тура бересиз. Жаныбар кабактарына караганда бир курчаттардай көрүнүп жатат. Көкүрөк баштары дагы өтө сонун экен. Туяктары кара туяк. Мындай аттар жакшы аттардан болчу эле. Туруштарын көрүп атасыздар. Соорулары дагы жакшы. Ден соолугу жакшыбы? Ичкен жегендери? Демек, бул атты жакшы тарбия кылып, улактарга чапса, бир көрүнүшүндө жүрөктүү аттардай көрүнүп турат. Эми бир эки бастыралы, баскандарын көрөлүчү. Жаныбар башты көтөрүп, өзүн алып жүргөндөрү жакшы экен. Туяктары дагы түз тегиз кетип жатат. Така болгон эмеспи бул? Эчтеке болгон. Така боло элек, э? Жаныбарга жакшы тарбия берип үйрөтүш керек экен. Аха, жакшы, жакшы. Эми кыскача маалыматын айтып жатабыз. Баасына келеличи эми. Баасын канча деп турасыз буну? Баасы 5000 доллар, келишебиз. Долларга 5000 деп атасыз. Долларга 5000 келишебиз. Келишүүлөр болот. Ооба. Болот келишүү. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 5000 долларга коюлуп жатат. Эми айтылган баага сатылбайт, албетте, келип сүйлөшсөңүздөр болот. Андыктан экранда номерлерге чалып байланышып сүйлөшүңүздөр. Экинчи атыбыз болду. Эми кийинкисин алып чыгабыз, кийинкисине кезек беребиз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Кийинкисин алып чыгабыз, а? Мына эми үчүнчү атыбыз дагы даяр болуп чыкты. Боюн сиздерге көрсөтүп жатабыз. 1.61ге койдук, эми тазасы 1.60 десек болот экен. Үчүнчү атыбыздан сиздерге маалымат берип айтайлы эми. Айтыңыз, бул аттын жашынан баштайлы. Жазга 8 жашта. 8 жашар. Ошондо 5 асы болуп калат, э? Эми бул атты кандай өзүңүз минип атам дедиңиз, улакка чабып жатам дедиңиз. Мунун тодосу зор. Топко киргизиндери, э? Топко кириши өтө зор. Анан үйүрү жакшы, үйүрдөн келген. Үйүрдө да жүргөн, э? Ооба, былтыр багылган эмес. Үйүрдөн келип ноябрда кармаган эле, ошо улактарга минип атат ошол эле. Ушул басканда бир аз сол туягын, алдыңкы сол туягын аяп басып атат да, эмне болгон эле ошол буту? От эмесини, туяктын ичин кесип кеткен да. Туяктын ичин эме кесип кеткен. Мындай оор жарат болгон эмес, э? Жок, ошо туяктын ичин кесип кеткен, ошондон бери турат да. Ал эч кандай коркунуч жокпу? Жок, ага жок. Келип көрөт да өзү, алган адам келип көрөт ошо. Кимде ким алам десе жанынан келип көрсө, баарын түшүндүрүп айтып бересиз, э? Чуркаштары кандай эми улакта, улак тийгенде топко кириши жакшы дедиңиз. Мунун тодосу жакшы, чуркаганын чуркаткан жокпуз, только эле тодого салып жүрдүк. Былтыр мен үйүрдөн келип арык болгондо только эле мындай эле минилип жүргөн да, тодого. Демек, топко улакка киргизгенде өтө жакшы кирет, э? Тобуга сөз жок да, гарантия тобу. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшыбы? Ичип жегени жакшы. Мындай өзү бир караганда кочкор тумшук көрүнөт экен. Ушундай туруп турасызбы? Бир жакындан көрөлү эми. Сиздерге кабак баштарынан көрсөтүп коелу. Жаныбар үйүрдө дагы жүргөн экен. Эгер кимде ким үйүргө, улакка издеген болсо, мына ушул атты көрсөңүздөр болот. Карасы күчтүү. Соорларынан дагы көрүп коюңуздар. Акырындатып бир бастырып коесузбу? Баскандан бир көрүп. Болду, бери кайра беребиз. Азыр эми буну чаап көрсөк болобу, болбойбу? Туруп калды, э? Жакшы. Ошол туягын бир көрсөтүп коелучу, э? Жакындатып. Балким алыста көрүүчүлөр бардыр. Бир көрүп алып келем дегендер болсо, ошолорго бир көрсөтүп коелу. Шашпай, аха. Мына жери да мына. Ушул жери кесилген экен, э? Муну коюп кичине дарыласа. Муну такалаганда дагы ошол жерин негизи алыш керек эле, э? Ооба, ошо алыш керек, муну алган эмес. Ошонун болуп бети кесилген. Эми аркы бетин бир көрүп коелу, э? Оң туягын ошо бир салыштырып көрөлүчү. Бул жагы мына ушундай, көрдүңүздөр, таза болуп турат. Демек, ушундай болуш керек экен да? Ошол. Ошону алыш керек мындай. Жакшы. Бирок биздин сатуучубуз айтып кетти, эч кандай коркунуч жок деди. Андыктан эгер сиздерге жаккан болсо, арбастыра бересиз. Жакын келип өзүңүздөр көрүп, минип көрсөңүздөр болот. Көрдүңүздөр, сиздерге кыскача маалыматын бердик. Эми бунун баасын айтайлычы, баасын канча дейсиз баасын? Долларга 3000 деп атасыз. Сүйлөшүүлөр болобу? Болот. Жакшы, айтылыш баасы 3000 долларга коюлуп жатат. Урматтуу көрүүчүлөр, жаккан болсо өзүңүздөр жакындан келип көрүңүздөр. Сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейджи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.